Лайк. Ассалому алейкум, Ош Кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандездер! Биз бүгүн ноокаттабыз. Ноокаттын Тажы кышлак айылында турабыз. Тажы кышлактан Нематилладан каракашка ат чыгат экен. Эми сиздерге маалыматын беребиз, жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар. Кандай ат болду, Нематилла маалыматты берет. Мына, көрүп турасыздар. Эми кенен маалымат алып, сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай туруңуздар, мынакей, туугандар. Нематилла, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келин астаки. Ден соолук жакшыбы? Шеки, өзүңүз? Саламат, иштер жакшыбы, Нематилла? Өзүңүз? Капкара кашкасынан келип туруп аттын, а, көкпөктөр. Кандай анан, Нематилла, иштер болуп атабы? Болуп атабы, аке, иштериңиз? Бир 2 күн, 3 күн мурда бир ушул жерден пышты тартып кеттик эле, акжал пышты. Сатылып кетти, аке. Акжал кеттиби? Кетти, аке. Анан бу кара келди. Кара кашка келди. Кара кашка келди. Канча жаш эми, жашынан Аке, баштайлы. жашы 5 жашар. 5 жашар. Ооба. Жазгы алтыбы? Ооба, жазгы 6 жашар болот. Төрт казыгы тазабы? Төрт казыгы таптаза, аке. Мына, көрүп турасыздар, артыңкы эки ак экен, э, жаныбар. Мына, үстүлөрү кандай, Нематилла, үстү? Булар, аке, вообще эле ток ат үстү. Токпу? Ооба. Ишик эмелери жок, а, буттарында? Тыктыр тыктыр деген тырама сырама жерлери жок, аке. Аттын бою канча чыгат, бою? Бою 65, аке. 65 чыгат. Чыгат, аке. Жебич кандай, колго жооштугу кандай? Колго жоош, аке. Жебич комбайн, аке. Аттын нелерин көрсөтүп беребиз? Бу ат, аке, Россиядан келген. Россиядан келгенби? Россиядан келген. Россиядан келген, аке. Колго жоош элеби, жебичи? Жебичи, аке. Адам ылгап эме кылбайбы? Жок, аке, мындай эмнелери жок. Жамбаштарынан өйдө, мына, ылдыйга бурбайсыңбы кайтарып? Аттын нелерин көрсөтүп беребиз көрүүчүлөргө? Аке, бир чабып көрсөтөбүз мында. Чабып. Жеңилби ат, жүрөгү кандай, жүрөгү? Жүрөгү ток, аке. Токпу? Мынакей, бизден алыстабай туруңуздар, чабап көрсөтүп беремин деди, туугандар. Аке, о пастан эле кое берейин да. Мынакей, көрүп турасыздар атты, туугандар. Чабап кетти Нематилла. Чабап көрсөттү, туугандар. Дагы эмнелерин көрсөтүп берет, эмне дейт, баасыны канча дейт, чогуу күбө болобуз. Мына, атты көрүп турасыздар, туугандар. Нематилла кайтарып келди. Токтот эми, Нематилла, атты. Ат жеңил экен, а, мындай болгону менен. Аке, вообще эле жеңил. Токтот эми. Тайк. Кабак каштары бир башкача экен аттын, а, мындай. Көкүрөктөрүн дагы тартсак, туяктарыны. Эми, Нематилла, бунун Аке. баасы канча аттын? Кайманат койдуң, койбодуңбу? Каймана кара кашка эле деп коюп койдум. Кара кашка эле? Ооба. Өзүнүн турушун эле. Турушуна карай эле коюп койдум. Үстүлөрүн көрсөтпөйлүбү бир? Эмелери кандай аттын, зардасы, тогу? Аке, эле поворотторду үйрөтүп койдум. Повороттор үйрөндүбү? Болду, болду. Тайк. Оозу жумшак окшойт, э? Жумшак, аке, вообще эле жумшак. Мүчөлөрү жайында экен. Ооба. Мына, келлелери. Эми баасыны канча дейсиң, Нематилла? Аке, баасын 4000 долларга койдум, аке. 4000 доллар. Кем болобу? Ооба. Мына, туугандар, баасы 4000 доллар деп айтылды аттын баасы. Эми байланыштын телефон номерлерин айтсак, номерлер канча менен? 557. +996 557 менен. 19. 19. 9 77. Ака, ат турган ат да. 19 19 77. 77. Ат турган атпы? Ооба. Ондо чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Мынакей, соодага береке берсин. Атты көрдүңүздөр, туугандар. Биз болгон маалыматты айтып өттүк. Ат жаккан болсо, Неметулла менен байланыша бересиздер. Мына, кара кашканы колдон чыгарбай, баасын бычып алыңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.